Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Курбан айтыңыздар маарек болсун! Байрамыңыздар менен чын жүрөгүмөн куттуктап кетем. Терең ыраазычылык билдиргим келип жатат ошол өзүнүн курбандыгын Газа жана Палестинага кылган байкелер, эжекелер, карындаштар. Сиздердин ихсаныңыздар, садакаңыздар, аманатыңыздар, иншалла, жетти. Азыр сонун иш чара өтүп жатат Палестина, Газада. Кудайым буйруса, отчеттун жакын арада чыгарабыз. Сиздерди Аллах Таала акыретте жаннаты фирдаус менен кубантырсын, садакаңыздарды эбегейсиз көбөйтүп берсин, иншалла. Арасына кыргыз элибизди, бизди дагы кошсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух, майрамыңыздар менен! اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك لبيك.